Ошентип аптаптуу жайдын келиши менен буюрса жайкы сезон дагы башталат. Ошону менен эс алуулар башталат. Аны менен катар биздин мамлекетибизге келген чет элдик туристтердин дагы саны арбайт. Кыргызстан туризм ошол мезгилине, туристтик мезгилге канчалык деңгээлде даяр, жана ошондой эле кандай артыкчылыктар бар, кандай көйгөйлөр, маселелер бар. Биз бул багытта кененирээк маектешүү максатында атай мейманыбызды чакырдык. Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министринин орун басары жана ошол министрликтин алдындагы туризм департаментинин жетекчиси Шартманов Самат Бектурович студиябызда мейманда. Кутмандуу таңыңыз менен. Кош келипсиз. Эми биздин мамлекетибиздин быйылкы туристтик сезонго даярдыгы жөнүндө кеп кылалы деп сизди студиябызга чакырып алдык. 2023-жылда туристтерди кабыл алууда Кыргызстан кандай даярдыктарды көрдү? Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу кыргызстандыктар. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, туризм жаатында бир башка ведомстволордо жылына же программа, же бир жылдык программа түзүп иш алып барса, туризм жаатында биз бир эле жылда эки планды түзөбүз. Бул деген жайкы сезонго даярдык, ошол эле учурда кышкы сезонго даярдык. Бул деген ушул ар бир ушул министрликтер, облустук өкүлчүлүктөр бардыгыбыз биргеликте ушул сезонго кылдат даярданып, анан аткара турган иштерди ошол планга бекитип, министрлик кабинет төрагасы бекитип, ошонун алдында анан дээрлик ошол сезон учурунда ишмердүүлүк жүргүзүлөт. Негизинен туризм жаатында кеңири айта кетсем, 2022-жылы Кыргызстанга келген туристтердин саны 7 миллионго чукул болду. Бул деген өлкөбүзгө 26 миллиард сом киреше кирди десем жаңылышпайм. Өзгөчө мына бир эле мейманканалардан же болбосо ресторандардан ошо салыкка болгон эле төлөм 1 миллиардка жакын төлөм болду. Бул деген абдан бир жакшы көрүнүш болуп жатат. Себеби ушул туризм жаатында Кыргызстан мына өзгөчө, өзүңүздөр билесиздер, урматтуу өлкө башчыбыздын өзүнүн баягы туризмге болгон көзөмөлүнүн негизинде Кыргызстан бардык дүйнөдө өтүп жаткан көргөзмө жарманкелерге татыктуу көрсөтө алды, катыша алды десем жаңылышпайм. Бул деген бир эле барып катышып койбостон, ошол эле учурда Кыргызстандын ар бир булун бурчунан ошол туризм чөйрөсүндө эмгектенген эксперттерди, бизде мына өзүңүздөр билесиздер, курорттук рекреациялык мекемелер абдан жакшы өрчүгөн. Ошол эле учурда Союз убагында дагы, Советтер Союз убагында дагы ушул бизден сбордон өткөн спортсмендер дагы жакшы жыйынтыктарга жетишкен. Ошолордун негизинде биз ушул курорттук санаториялык мекемелердин жетекчилерин азыр мына жакшы баягы заманбап тилде айтканда дестинациялар түзүлүп бар облустарда. Бул дестинация деген ошол облустардагы туризм тармагындагы ишмердүүлүктөрдүн бирикмелери. Ошондой ассоциациялар туризмде боюнча түзүлүп, дестинациялар түзүлүп, ошолордун баарын биз дүйнөдө өтүп жаткан туристтик көргөзмө жарманкелерге алып бардык, катыштырдык. Ошол эле учурда бир топ келишим макулдашуулардын жыйынтыгына чыктык. Ал деген мына ошол 2022-жылы ушу биздин туризмге болгон келген саны 7 миллионго өстү. Бул биздин дээрлик ушу министрлик тараптан алдын ала койгон максаттары, алдын ала иш пландын негизинде ушундай стратегиялык багытта иш алып барып десем жаңылышпайм. Себеби биз ушул бизнестин чөйрөдөгү эксперттерди чакырып, туристтик компаниялардын, ири компаниялардын жетекчилерин чакырып, анан биз алар менен сүйлөштүк. Кайсыл биз ушул дүйнөдөгү базарларга баягы ориентация алышыбыз керек. Кайсыл жактан бизге туристтердин агымы бүгүнкү күндө аз болуп жатат. Биз кандай багытка алып барышыбыз керек? Орто жана бай туристтерге баягы багытталган атайын даярдалган маркетинг иштерин жүргүздүк. Анан биз ушул аналитика кылып көрдүк. Ошол эле учурда араб өлкөлөрүндө, Европа мамлекеттеринде, алыскы Корея, Япония, Россия, бир топ мамлекеттерде биз атайын роуд-шоу деп коет, бизнес-завтрак, B2B деп коет. Ошол бизнести алып барабыз. Ошол жерде ошол мамлекеттин туристтерин Кыргызстанга тартуу боюнча атайын багытталган маркетинг иштерин ошол жакта презентациялап, андан кийинки этап бул келишимдерди түзүп, үчүнчү этап бул деген бул ушул логистика. Кантип келет Кыргызстанга? Ошол эле авиа каттамдар, темир жол багыты боюнча, автобустар линиялары боюнча ошолордун баарын бул этап менен каралып, ошонун негизинде анан кийин баягы туристтик келген туристтерге бир шарттар түзүлүп баштайт. Ошонун негизинде биз Кыргызстан акыркы мына 3 жылда абдан бир чоң бир жетишкендиктерге жеттик. Абдан бир чоң ийгиликтер болду. Статистиканы да карасак, мурда ошол эле айтып кеткен араб өлкөлөрүнөн же алыскы Кошмо Штат, Америка Кошмо Штатынан же Европа мамлекеттеринен 1000, 3000, 5000ге чейинки туристтердин саны катталган болсо Кыргызстанда, биз ошол атайын багытталган иштердин жыйынтыгынын негизинде бир эле
ошол Европадан, Германиядан 15 миңге жакын туристтер келип атат. Бул деген бирден 15-20 эсе өстү десек дагы жаңылышпайбыз да. Себеби бунун бардыгы жыйынтык абдан бир жакшы болуп атат. Ошол эле учурда элдин ушул туристтерди тейлөө багыты боюнча окутуу иштерди жүргүздүк. Ошол эле элементардуу баягы Booking.com, мисалы үчүн азыр бизде инфраструктурадан дагы эми эл үйрөнүп калды. Кантип акча табышты, кантип туристти кабыл алышты, кантип баягы Booking.com'дорго өздөрүнүн мейманканаларын же болбосо ресторандарын киргизип, кайсыл жерден тамактанса болот, жакшы, кайсыл жерден даамдуу тамактанса болот, кайсыл жерде жакшы эз алса болот, ошолордун баарын маршруттук баягы маршруттарын киргизип, элдер үйрөнүп, ошондой окутуу иштерин да жүргүздүк. Ошондой интернет менен Booking.com ошол туристтер кире турган баягы сайттарды үйрөттүк. Ошолор менен туура пайдалануу. Ошол эле учурда комплекстүү иштер жүрүп жатат. Ошол эле безопасность, коопсуздук боюнча. Ошол эле учурда туристтерге болгон аяр мамиле жасоо, ошол эле туристтерге ыңгайлуу шарттарды түзүп берүү боюнча дагы бир эле четте эле барып Кыргызстанды таанытпастан, Кыргызстандын өзүндө да ар бир областында мына 2 жылдан бери жарманка көргөзмөлөрдү элер алып, жарманка көргөзмөлөрдү уюштурдук. Ар бир областарда тегерек столдорду уюштурдук. Бүгүнкү күндө ошол областта кандай бүгүнкү күндө маселелер бар, кайсыл маселелерди биз чечишибиз керек, кандай жолдорго, кандай кадамдарга барышыбыз керек. Ошон бир топ мына бүгүнкү күндө приоритеттүү бир багытта иштер жүрүп жатат. Ар бир областтын бүгүнкү күндө маселелерин жазылып, протоколго кабыл алып, ошону четинен чечип келип атабыз. Жакшы. Бир эле туризм тармагы бул жалпы тармак болгондуктан, ошол эле учурда көптөгөн баягы Кыргызстандын дүйнөгө туристтерди кызыктыра турган Тайган фестиваль, ошол эле Гилем фестиваль, Кийиз фестиваль, Күрүч фестиваль, көчмөндөрдүн тамак ашы деген бир топ ушундай жарманкелер бизде мындай үзгүлтүксүз өтүп жатат. Баягы туристтер келгенде кандай иш-чараларга барат. Ошол иш-чараларыбызды дүйнөгө даңазалап атабыз. Ошол эле учурда кол өнөрчүлүктү дагы четте өткөзгөн жарманка көргөзмөлөрдө Кыргызстандын баягы бул кол өнөрчүлүгүбүздө өзүңүздөр билесиздер, мына жакында эле чыптама чапандарыбызды дагы Нью-Йорк шаарынын мэри өзүнчө кийип, өзүнчө бир реклама кылды. Бул деген абдан жакшы, себеби биз ушул кол өнөрчүлүктү дагы туризм тармагы аркылуу дүйнөгө кеңири таратып, ошол эле кол өнөрчүлүктөн экономикабызга киреш алып келели деп атабыз. Бул абдан бир негиздүү максат, негиздүү бир иш-аракеттер болуп атат. Ошонун алкагында мен ойлойм, азыркы күндө министрликтин койгон планы, министрликтин аткарган иштери түздөн-түз ушул туристтерге шарттарды түзүп берүү боюнча абдан бир жакшы ыңгайлуу иштер жүрүп жатат. Ошол эле учурда мен дагы баса белгилеп кетейин, региондордо бүгүнкү күндө биз баягы эл тараптан абдан бир суроолор болуп атат. Жайыттар мисалы үчүн пайдалануу боюнча, жайыттар тепселенип атат, малдын көбөйүшү жана башка бир топ суроолорду мисалы үчүн биз эми региондорго кыдырганда ошол бир топ маселелер болуп атат. Ошол эле туристтик компаниялар сезон учурунда барып ошол жайыттарды иштетишип, бирок ошол учурда баягы тазалыкты сактабай, таштандыларды таштап, жаратылышка болгон мамиле бир аз оройраак болуп, же автоунаа менен кыдырып кеткен жерлер болот. Автоунаа менен баягыдай кыдырып кеткен иш-чаралар болуп атат. Муну да биз азыр жер кодексине өзгөртүүлөрдү киргизип атабыз. Бул деген ар бир райондо ушул туристтик ушул территориялар болуш керек. Приоритеттүү иштете турган территорияларын аныктап иштеп чыгалы деп атабыз. Анан ошол эле учурда ошол территорияларга биз баягы окшоштук болбосун. Бардык эле жерде баягы боз үй шарчалары же болбосо глэмпинг деген жаңы заманбап сөздөр чыкпадыбы? Ошо окшотпостон биз баягы дүйнөгө Кыргызстан өзүңүздөр билесиздер, чынын айтыш керек, бул Ысык көл областу бир Кыргызстанда эң бир туристтик чоң бир кабыл алган область десек жаңылышпайбыз. Бирок ошол эле учурда биздин ар бир область өзүнчө уникалдуу. Өзүнчө дүйнөгө өзүнүн баягы потенциал, күч дареметин тартуулаганга толук мүмкүнчүлүгү бар. Биз ошол себептен биз алдын ала айткан баягы иш-чараларда бардык ошо 7 областтын дестинациялардын башчыларын, туристтик компанияларын алып барып, ушул биздин областтарды кеңири жайылтып, кеңири даңазаладык. Таанытыш керек. Тааныттык. Ошол себептен биз ушул региондорго багытталган атайын ушул биринчиден ушул район туристтерге кайсыл жагынан кызыктуу. Мисалы үчүн биздин айрым райондордо бийик тоолор, мына ушул кичинекей Кыргызстан болгону менен Кыргызстаныбызда 3 чоң пиктер бар, мисалы үчүн 7000дик пиктер бар. Туристтердин агымы абдан көп болуп атат. Ошол эле учурда кээ бир райондорубузда эч бир телескопсуз эле кечке мал жылдыздардын учканын,
планеталарды көргөнгө мүмкүнчүлүк болот. Ошого биз азыр жаңы план койдук. Ошол туризмдин жаңы багыттары, экотехнологиядагы жаңы мейманканаларды, мисалы үчүн турист келип, баягы мейманканада кечки амал уктаар маалда ошонун чатыры моментип ачылып, анан жылдыздарды көргөнгө мүмкүнчүлүк алат. Ошого ар бир райондун биз баягы туризмге болгон күч дареметин иштеп чыгып, бир жерде бизде шаркыратмалар, бир жерде бизде үңкүрлөр, бир жерде биздин зыяраттар, көлдөр өзүнчө кооз, андан тышкары баягы дүйнөгө эми эле ачылып аткан биздин коруктарыбыз бар. Өзүңүз жана белгилеп кеттиңиз. Соң көл, Сары Челек, бир топ биздин баягы коруктарыбыз дүйнөгө жаңыдан мисалы үчүн таанылып келип атат. Бул деген Кыргызстанда айта кетишибиз керек, баягы чөптөрдүн дүйнөдө бир эле түрлөрү гана Кыргызстанда кездешкен ошо түрлөрү бар, чөп өсүмдүктөрдүн. Бул дарылык касиети жана башка бир топ. Бул иштерди биз комплекстүү алып кетишибиз керек. Жакшы, Самат Бекторович, сөзүңүз оозуңузда ушул биринчи орунда Ысык көл өрөөнү турат дедик. Андан кийинки орунда эле кайсыл өрөөнгө туристтер көбүрөөк барат жана кайсыл өрөөнгө биз туристтерди тарта албай атабыз? Бүгүнкү күндө негизинен Кыргызстанда эң бир туристтер агымы көп болгон областтардын бири бул Ысык көл областы. Ошол эле учурда Ош, Жалал Абад. Себеби Ош, Жалал Абадда зыярат туризми абдан бир өнүгүп келип атат. Себеби ал жакта өзүңүздөр билесиздер, Сулайман пайгамбардын күмбөзү, Идрис пайгамбардын, Сафет була мынакей караханилер динди тартуулап, Алабуга районунда Сафет булан деген атайын ошол жерде мемориалдык комплекс жайгашкан. Абдан бир тарыхы, абдан бир өзүнүн историясы кенен, абдан бир өзүнүн жаназына кең, бай, абдан биздин зыяратка болгон бизде сахабалардын күмбөздөрү Кыргызстандын түштүк аймагында көп жайгашты. Ошол эле учурда бизде Талас өрөөнүндө Манас күмбөзүнүн өзүнчө бир тарыхы, өзүнчө бир легендасы, бир топ ар бир областтын өзүнүн баягы айткандай аңгемеси, тарыхы, маданий үйпадаты, таржымалы бардыгы бүгүнкү күндө туристтерге тартууланып келип атат. Мен айтат элем, бул областка аз барды же бул областка эч эле бар элек деп айта албайм. Себеби биз дагы айта кетейин, атайын ушу Европа мамлекетинен Пекин Экспресс деген продюсерди ири топ группаны чакырып, Кыргызстанда ошол Соң көлдүн жээгинде биз кантип ушундай табигый шартта жашап кетсе болот деген реалити шоу тарттырдык. Ошол Европада мен өзүм аэропорттон тосуп алдым. 70-80 аябай профессионалдуу камералар менен келишип ошол реалити шоуну 21-жылы тартуулады. Мисалы үчүн 20-жылдары четке барганда көп Кыргызстан жөнүндө маалымат билишпей, кандай элсиңер, кандай улутсуңар деген суроолор көп болот. Сиз өзүңүздөр деле андай менен кездешкен болушуңуз керек. Кийин 22-21-жылдары Ханк Экспо деп Венгрияда ири чоң туристтик жарманка болду. Ал жерге дүйнөдөн баардык ошо туристтик чөйрөдө эмгектенген эксперттер келип катышат. Анан ошол жерде калпак кийип жүрөм. Анан Кыргызстанды таанышып атат да. Себеби бул баягы айтып аткан Пекин Экспресс жана продюсердик компаниянын реалити шоунун 14-13 миллион ошо Европада аудиториясы бар экен. Анан абдан бир таң калтыра турган иш-чара болду. Бир жакшы жолун тапкан экенсиздер. Андан тышкары мен дагы белгилеп кетейин, Кыргызстан ушу 2-3 жылдан бери дүйнөдөгү эң баягы мен кыйынмын деген блогерлердин баарын чакырдык. Кыргызстандын баягы ар бир сиз айтып аткан барбаган аймактарын да көрсөттүк. Андан тышкары Орел и Решка, Россиянын ОРТ телеканалынан баштап РЕН-ТВ бардык каналдарын чакырдык. Мына жакынкы эле арада, мына азыркы күндө 19-майдан баштап Турциянын 9 телеканалы, газета, журналы, Азербайжан өлкөсүнүн блогерлери ошол эле учурда алыскы Япониядан бир айым бар экен, мен ошо атайын чакырдым айымды. Ал ошол келип ар бир аймакты кыдырып туруп, анан ошол аймактын өзгөчөлүгү боюнча китеп жазат экен. Япон тилинде. Анан биздин негизги стратегиялык максат дагы ушул өзгөчө орто жана бай туристтерге багытталган стратегия программасы менен ишмердип жүрүп жатат да. Абдан мага жагып, анан ошол биз ошол Жапонияда мына ошол айымды да ушул айдын аягында күтүп атабыз. Бардык маршруттарын иштеп чыктык, кайсыл жакка алып барабыз, эмне кылабыз, кайсыл жерлерди көрсөтөбүз. Ошого окшогон бир топ азыркы күндө баягы Кыргызстанды дүйнөгө таанытуу, ошол мамлекеттин журналисттеринин көзү менен же ошол мамлекеттин блогерлердин көзү менен Кыргызстанды таанытайлы деп атабыз. Туристтерди тартуунун заманбап жолун бир заманбап жол. Анан бир чети да бир жеңилдик болот экен, себеби
Сиз өзүңүз ушул мамлекеттин өкүлү болуп барып Кыргызстан жөнүндө айтып бергенди алардын эли башкача кабыл алат. А бирок өздөрүнүн эли, өздөрүнүн баягы туризм жаатында иштеген, ишмелип жүрүшкөн туристтик компаниянын өкүлү өздөрүнүн баягы элине өздөрү ушу биздин тур пакеттерди сунуш кыла турган болсо, бул 2 эсе 3 эсе жыйынтыктуу, эффекттүү бир жыйынтык берет экен. Ошол себептен мына кече биз барган иш-чараларда Россияда да 2 чоң ири иш-чара болду да. Анан бизди ошол Россиянын эксперттери өздөрү айтып бергени мени аябай кубандырды. Бүгүнкү күндө азыр деле чалып көрсөңүздөр болот. 13 майда биз расмий сезонду ачып алдык. Бирок 13 майда барып эле ошо санаторий, курорттук мекемелерге жайгаштыралы десек орун жок. Мына ошол маселелер бизди кубандырып турат. Орун болгону сөзсүз бул жаман, бирок биз мындан ары өнүгүп, мындан ары баягы жылдыздуу отелдерди, мейманканалар салабыз керек, кеңейишибиз керек. 3 жылдыздуу, 4 жылдыздуу, 5 жылдыздуу азыр мейманканаларга азыр багытталган иштер жүрүп жатат. Самат Бектурович, рахмат. Сиздей болгон мекенчил, анан кесипкөй жаштарыбыз ушундай бир кызматтарды аркалап атканы сыймыктандырат. Туризм өнүгө берсин, Кыргызстан аны менен кошо. Бар болуңуз. Ыраазычылык билдирели. Быйылкы пландардын бардыгы тең өзүнүн деңгээлинде ишке ашсын дагы, кийинки жылга дагы бийик максаттар койсун дейле. Бар болуңуз. Эмесе, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Кыргызстан туристтик сезонго даярбы деген теманын тегеретесинде кеп кылдык. Өзүңүздөр жогоруда уктуңуздар, абдан жакшы бир самалыктар жүзөгө ашкан экен. Бардыгы тең мекенибизге кут болсун дейлем. Ооба, биз мына ушундай тилек менен көрсөтүүбүздү улантабыз.